Bizde maanай сонун маегибизди, эфирибизди алдын көздө улантып жаткан чагыбыз, катарыбызга жаңыдан кошулуп калган көрүүчүлөрүбүзгө биз дагы бир ирет кутман күн каалайлы. Бүгүнкү иш күнүңүздөр ийгиликтүү, мыкты деңгээлде улануусуна чын дилден тилектешпиз деп дагы айтып өтөлү. Ал эми биздин студиябызга дагы өзгөчө коногубуз келип орун алып калган учуру сиздерге, бизге жакшы маанай тартуулоо үчүн өзү келбестен колуна аккордеонун, комузун көтөрүп сиздерге дагы жандуу бир үн менен өзгөчө оон созуп кетейин деп келип калган биздин таланттуу мырзабыз. Ушул чыгармачылыкта өз ордун таап, баарыңыздардын жакшылыгыңыздарда кызмат кылып келе жаткан өзгөчө чыгармачыл инсаныбыз бүгүн биздин студиябызда конокто Байыш Эгембердиев. Саламатсызбы? Кутман күнүңүз менен көрүп турганыбызга кубанычтабыз. Саламатсыздарбы? Биз дагы кубанычтабыз. Саламатсыздарбы, урматтуу телеканалдын көрүүчүлөрү? Баарыңыздарга кутмантан каалап, жакшы маанай тартуулайбыз деп келип калдык буюрса. Абдан сонун убактыңызды бөлүп келип калганыңызга эң алгач маегибиздин башында ыраазычылык билдирели. Анан бүгүн негизи эле сентябрдан жумуштар башталып, тыгыз графикте иштеп жаткан болушуңуз керек. Андыктан жумуштар кандай болуп жатат? Эң алгач ошондон баштайлычы сөзүбүздү. Жумуштар Кудайга шүгүр жакшы эле. Азыр эми былтыр кандай график болсо, ошол эле график. Жанагындай жеке менчик мектептерде дагы бир мектепте Гапрагайдын методуна ылайыкташылган бир мектепте музыкадан берип жүрөм. Андан сырткары 50-чү школа бар, мектеп бар. Жалпы билим берүү мектебинде комуз иримин жетектеп келем. Андан сырткары консерваторияда катчылык боюнча, кат ташуу боюнча дегендей. Анан аспирантураны Бешнялиева университетинде аспирантурада экинчи курста окуп жаткан убагыбыз. Абдан сонун ошончо жумуштун баарына бир киши жетишүү чындыгында чоң аракетти, чоң эмгекти талап кылат. Андыктан баардык иштериңизге ийгилик каалайбыз. Анан көбүнчө ошол мектептерде мисалы окуучулар менен, балдар менен тыгыз иш алып барып келесиз да. Анан негизи эле кандай балдар менен бирге иштешүү, аларга ошол комуз үйрөтүү, нота таанытуу, ар бир ошол нотаны бирден жаттатуу дегендей, ар бир күүгө токтолуу кандай кыйынчылыкты жана кандай ырахатты тартуулайт сизге? Сиз айткандай, кыйынчылыгы дагы бар, ырахаты дагы бар дегендей. Кыйынчылыгы бул ошол бала канчалык үйрөтүп атсаң дагы кабыл албай койсо, анан ойлоно түшөсүң бир аз. Анан ата-энелер жактан баягындай азыркы заманда билип атпайсызбы? Чертип койсоң башка болот, чертпей койсоң башка болот деген сыяктуу. Ушундай заман. Ошол жактары кыйынчылык болбосо, анан ырахаты ушул негизи биздин коомго ошол окуучулар кандай тарзде кетип аткан болсо, биз дагы ошол окуучулардын несине кээде илешип кетебиз да. Үйрөнүп кетебиз дегендей. Анткени мен жалаң гана кыргызча сүйлөчүм да. Баары эле орус мен тамашалап коем окуучуларым 50-чи мектептеги. Силер киргизсиңер депчи. Анткени алар жарымы орус, жарымы кыргыз да. Анан кече мен деле анча-мынча сөздүн кыргызчасын таппай, башылар менен кошулуп, ошондо бир күлдүм. Силер мени киргиз кылдыңар деп күлүп. Сиз дагы ушундай болдуңуз. Ошол сыяктуу ошол балдар менен тамашалашып, балдар менен эркин ырахаты бул эми өзүңдүн кесибиңден ырахаттанышың керек да. Ошондо гана ырахат аласың. Андай болбосо, жана өзүң кыйнап иштегенде кичине бир жашоо татаалдашып кетет деп ойлойм. Ооба. Келиңизден да ошол колуңузга комузду кармап турасыз. Биздин көрүүчүлөр дагы качан ырдайт болду экен деп күтүп калышты болуш керек. Маегибиздин башында эле көп сөз кылбастан ырга кезек берели. Кайсыл ырды, кимдин сөзү, обону баарын айтып туруп анан өзүңүз баштай берсеңиз сонун болот. Эми сүйүү менен жаз башталат, кеч кирет, күн батат, таң атат дегендей. Нурак Абдрахманов атабыздын Аппак сүйүү деген чыгармасынан баштап берели. Сонун болот. Бабалардан калган сүйүргагы, бул жашоонун көркүмүн ачуудан. Ömür sağı kübüzgü tinur togay, sin
kuş buldum canımın azından. Sensizi görküyle bir yazgı tentek jeli sansız gündür ötüp basır milbin. Gelçi canım gelçi can dilime girçi seni gütkün vakit işin açık girildi. Birbirine şat ömrüde kiri gitmesin arı gönülgö Jaş odamı günler az bolur ay ak misalı süssüz yaşlı gülündü. Bul ömürler ötkün öte da birer bunu sınalgomay qarap dursan da maksatlardın sirrisinin untulup ay aycılıdızga sirmip koldusun sanda nazik körkü güllöy geremeti gündöy çoğun süge joluğunu tileyli ömürün arqı bizdin ömürün arqı bizdin mayda adamlar mayda süygündöy biz mayda süybeylik. Şimdi kuşulacak şu şartında hem necitsin arzuğa men da sağa bak sevireyim ey sen de mağana bak tartıla. Абдан сонун баракелде дейли, чындыгында керемет чыгарманы, керемет мыкты деңгээлде аткарып бергениңиз үчүн ыраазычылык билдирели. Анан бүгүнкү күндө ошол мектептерде, ошондой эле жогорку окуу жайда эмгектенип жаткан учуруңуз, анан жеке өзүңүздүн чыгармачылыгыңыз багытында кандай иштер жүрүп атат? Балким ырлар жазылып дегендей, өзүңүзгө таандык болгон, эл алдына чыгып аткаруу жагынан ал жакка кандай көңүл буруп атасыз? Негизи мындай да баары эле билгендей биздин тармагында жүргөндөн кийин мугалимдик тармагында жүрүп калсаң билим берүү тармагында көптөгөн убактың ошого кетип калат экен. Ошондуктан акырын жүрсөң алыска барасың деген макал менен өтө эле шашылбай өзүбүздүн бир чабыт келген мезгилде илхам деп коет эмеспизби? Илхам келген мезгилде жазып коюп аткан жайыбыз бар. Жалпы жолунан акырын жүрүп кетип атабыз, бирок элчилеп эле азыр эми той жакшылыктардан нан таап жеп атпайбызбы? Меники эң негизгиси мамлекеттик иштер, мамлекеттик окуу, аспирантура, диссертация деген нерселер дагы негизги маселелерден болуп эсептелет. Ошондуктан чыгармачылык дагы токтоп калбаганга аракет кылып атам, бирок бир жылда бир 2-3 жолу эле килип тартып же болбосо ырдап калбасам, жалпы жолунан ушул телепередачаларда сиздер чакырып аткандай ошол ынтип элге өнөрүбүздү тартуулап, анан тойго чакырганда албетте артка тартуу жок, барып бергенге аракет кылабыз, чакырган жерлерге келип бергенге аракет кылабыз. Ошентип келаткан убагыбыз. Анан жаңы чыгармалар боюнча былтыр ошол элиме де бир чыгардым эле. Ошолор кетти, жакшы жанагы кыргыз элине арналган. Анан эми азыр шаңдуу чыгармалардан бирер жазып атабыз, бирок чыга элек нерсени айтпай туралы дейсизби? Айтсаң деле чыкпай калгандан көрө айтпай турган оң болот дегендей да. Абдан сонун, бирок жакынкы күндөрү жакшы жаңылыктарды күтүп калат экенбиз демек. Абдан жакшы. Анан негизи ошол ырлардын көбүн башка авторлорго, оюнчуларга кайрыласызбы же болбосо өзүңүзгө таандык дагы ырлар барбы? Мен ошол суроо менен өзүм кече жакында эле кызыктым да. Анан жаткаруучумунбу же чыгарамбы дагы деген суроо менен. Азыркы буюрса бизде эми азыркы замандын талабына жараша эстрадный ырлардагы популярдуулукка ээ болуп атпайбы? Ошондой ырлардан 15 бар экен, эми ырдалып турмун ушинтип жана андасында баягындай артынан түшпөгөнү үчүн 15 экен дегендей да. Анан 5 өзүмүн жеке автордук
3-төн 1 экен монда чекинде. Азыр ошол темп менен келатыптырбыз. Сонунан да келиңиз дагы да болсо ырга кезек берели, комуздун коштоосунда ырды айтып окшойсуз кайра эле. Эми ошондой бир жаңсыл кылып туруп, комуздун коштоосунда эл алдында келет ырдагым деген ырды ырдайлы. Келиңиз. Sargaygan sıp gözündeki bak, gir çalgan sıç yaşlıktaki çak, özgürlü bey tura bir bistin, öbür şirkin, yaş o şirkin ödüp baratak. Kıyırsada kızı tırdağın, engektiğini bildin cırgalın, şankıldağın şairün benim, el aldığında, cürt aldığında gelir tırdağın. Ökünüzsüz şattu yaşayımın, ömürümdün ırgan arnayımın, bir oktağı uşul zamanda yaşaş boydum, bala boydum gelip yaşadım. Şankıldağın şairün benim, el aldığında, şurt aldığında getirdim. El aldığında, şurt aldığında getirdim. Баракелде деп кол чабуулар жаңырталы, эл алдында ырдап эле, эл алдында ак кызматыңызды кылып эле жүрө бериңиз дейли. Анан жана айтып калбадыңызбы, ошол өзүнө таандык болгон ырлар, ошол 15 ыр болсо, анын 3% гана түзөт экен деп, анан атайын бир жабыт келгенде, илхом келгенде ырлар чыгып калат деп калдыңыз. Негизи эле ошол оончулардан, акындардан суроо салып сурай турган болсок, көбүнчө айтышат экен, маанайым жок учурда ырлар жаралат, көбүнчө түнкүсүн олтурганда ырлар жаралат деп. Анан сизде ырлар кайсыл учурда жаралат? Менде мындай бир өзгөчөлүк деп айтамбы, же кандайдыр бир төпкөлүү, аны айткан себеби көбүнчө сиз айткандай түндө жаралат. Түндө жаралганда эми бардыгы тынчтык, эч ким сага жолтоо болбойт, жанагындай. Же болбосо табият койнуна барганда жаралышы мүмкүн. Көпчүлүк убакта мен өзүм чакырып алам да. Жанагы атайын эле чакырып алам. Жанагы неге жараша. Вот не болуп каласың го, муктаж болгон иштерге жараша, ошол бир иш-чара тездеп атса, же бир нерсе болуп атса, же бир Кудай сактасын бир кырсык болсо, ошондой жазгың келип калат. Бир кубаныч болсо, көбүнчө мен өзүм эле ошондой ойлоп, ошондой жазам, анан илхам келип калганда ырлар дагы өзгөчө болот. Көпчүлүгү ушундай бир иш-чараларга багытталып, тездик менен чыгып кеткен ырлар. Бирде эсимде бар, консерваторияда 2-курста окуп атканда жеңиш майрамына 9-майга ыр жаз деди. Мен ошол жерде олтуруп эле жазып, анан кийин кайра кирип декламация катары окуп берген сыяктуу да. Анан ошол. Демек, шашылыш учурда дагы ырлар жарала берет, абдан сонун экен. Анан көбүнчө мисалы оондуу ырлар жаралганда кайсыл темаларга басым жасайт экенсиз? Анализ кылып карап көрө турган болсок, көбүнчө сүйүү темасына келип токтолосузбу, же болбосо ата эне тууралуубу, ата мекен тууралуубу, кайсыл багытта экен ырларыңыз? Биз жанагы союз мезгилинде көрбөй, же берки жары же бери болбой калып, орто жолдо калып калгандарбыз да эми. Анан ошондуктан сүйүү тууралуу дагы болот. Анан бирок сүйүү тууралуу монда ачык айтканда эми болот деп эми жазып атам.
ачык айтсам чыгар элекмин. Жалаң гана атайын не патриоттук тема, эли жерим, ошондой сыяктуу ырлар болот. Эмне үчүн буга чейин анда сүйүү тууралуу ырлар жаралган жок? Жаланган ошол мекен тууралуу, ата эне тууралуу. Негизи ошол уунчулар баштаганда эле эң алгач көбүнчө сүйүү темасынан баштайт эмеспи? Көрдүм, ашык болдум деген сыяктуу. Сүйүү темасында только нелер көп, тексттер көп. Бирок обон чыгаруу жагына келгенде мен композитор болбогондуктан, обончу болбогондуктан мындай бир төпкөлүү жагын карап ошол боюнча чыгара элекмин. Мен тексттерди көп жазам, өзү акындык жагындагы бар. Ошол өзүм жазгандай эле тексттерин жазам, бирок обончулук жагы бар. Анан сүйүү темасында көптөгөн ата бабаларыбыздын ырлары бар эмеспи? Ошолорду ырдап жүрүп эле менимче тоюп калдыкпы деп коем. Ошолор жетиштүү болуп калып атабы? Мен бир иним бар. Сиз бирөөнү каттуу, анан кийин сүйүп калып, бирөө сизди таштап кетиш керек болуп атат деп коет. Ошондой жазастадык го. Оорубаган жүрөктөн ойдогудай ыр чыкпайт деп кыргызда сонун бир сөз бар эмеспи? Мүмкүн ошондой. Сонун да келиңиз, комузду коюңуз дагы анда аккордеонду алыңыз. Аккордеондун коштоосунда дагы биз көрүүчүлөрүбүз менен бирдикте жакшы бир ырга кезек берели. Анан айтып калбадыңызбы ошол акындык өнөрүм дагы бар деп. Анан ал багытта дагы негизи иш алып барасызбы? Акындардын ар кандай иш чаралары болуп турат, кароо сынактары, фестивалдар тынымсыз болуп турат. Ал жака дагы катышып, ошол акындык жактан дагы өзүңүздү сынап келген учурлар болобу? Негизи бүгүнкү күндө баарыбызга белгилүү болгондой эле эл арасында ушул сонун таланттуу инсандар арбын, анын үстүнө ошол кыргызда айтып коет, бирке жетимишөөнөр аздык кылат деп. Анын сыңарындай сиздин биз азыр 2-3 өнөрүбүзгө күбө болуп турган учурубуз. Ошол бир эле учурда комуз менен дагы, аккордеон менен дагы кол ойнотуп, андан сырткары акындык жагыңызга, анан акындык жакты кандай багып атасыз бүгүнкү күндө? Акындык жакты сиз айткандай ар бир айдын 7-синде ошол акындардын иш чарасы болуп турат, иш чаралары болуп турат. Мен аларга негизинен ырчы катары чакырылам. Мен жанагы жазуулар союзуна катталбагандыктан негизги ырчы катары чакырылам. Акын катары байкап келет экенсиздер демек. Байкап келип, еще өзүмдүн ошол талантымды ошол жерде тартуулап коем. Ошондуктан көптөгөн Тазагүл Закирова деген эжекебиз, Жипариса Баева деген эжекелерибиз, Меңди Мамазайырова эжекелерибиз менен баарлашып, кат алышып, кат беришип, пикир алышып келишип турабыз. Анан нелер тууралуу, сынактар тууралуу ага дагы бир жоопкерчилик керек. Мага окшоп өзү үчүн жазып коюп, анан ал жакка бир жүрөк керек дегендей, мындай бир акын өзүмдү мыкты акын катары сезгенде барышым мүмкүн. Мен азыркы жазып аткан ырларым өзүмдүн элдик публистикалык темада эле болуп атат. Ал үчүн ошол диссертация жактагандан кийин илимий жол менен жазып баштайсың, кичине бир сөздөрдү татаалдаштырып, өзүнүн ыңгайына жарашачы. Ошондой эле катышышым мүмкүн. Бирок бир жолу азыр эстеп кетип атам, айтып атып. Эгемендиктин 30 жылдыгына арналган элибизге обон чыгаруу, сөз жазуу обон чыгаруусунда бир жолу катышып көргөмүн. Бирок какой-то бир деңгээлде жыйынтык мен айлагандай дайыны жок болуп кетти да. Ошондон кийин болбой турат окшойт азырынча деп анан ошентип не кылгам. Андан сырткары бир нерсени оюма келип кетип атат азыр. Комуз менен Эмирбек Иманалиев агабыз барында барбай калдым эле, айтыш фондуначы. Ошол кийин өткөндөн кийин алы Туткучев Сарыгашка деп не болуп калды, ал Туткучев эмес. Амантай Кутманов, Амантай Кутманалиев. Ошол чакырып, ошол менен барып, анан мен ал жерде азыркы мыкты делген адамдарыбыз менен, жаштарыбыз менен Аккыз Абазбекованы билесиз да. Ооба. Өзүбүздүн карындашыбыз ошол жердеги Аккыз айтып атпайбы. Мен уялам дем баргандан кийин. Каадаланып, сен азыр кайдан чыккан немесиң? Жанагы уялып атканды не кылып атат да, ошентип атат. Мен айтып, оозуман чыгып кетип атат. Ноокаттын жеген самсасын кып-кызыл болгон алмасын, сен биринчи келген кишини сен итке окшоп эле каппагын деп атпайбы? Ошондой сыяктуу барып жамакчылыгыңызда, төкмөлүгүңүздө бар турбайбы демек? Кээде ушул каалоо менен анда чакырып алсаң чыгат. Ошондой. Бирок мен көпчүлүк нелерге бир эле 2 жолу барып эле сиз айткандай көпчүлүк убактым окуу, билим берүү, иштебесең да болбойт дегендей ошондой тармак менен өтүп кетет. Анан 6-базар күнү эле основной бош болуп калам да.
Сонун да келиңиз эми аккордеонду асынып даярданып калдыңыз. Кайсыл чыгармага кезек беребиз? Кайсыл чыгарманы орундатасыз? Мендеги ырдын пири ырыспай деп коет эмеспи? Ошол Эрсбай Абдыкадыровдун эсиңде бекечиндеги сырдашы деген ыры бар эмеспи? Elesinde karap tursan sürüttün Eski düşet güldün jigi gül öskön Esingde bek içindeki sırdaşı Sorup çıkıp tatlı sözlü jürüktün Esingde bek içindeki sırdaşı Sorup çıkıp tatlı sözlü jürüktün Sansız yıldız bizdi gana karaşıp Meni sinden seni menden talaşıp Oynap güldük köpkö jürdük şarkını Yetki çektin appak bulup tanadım Bir ok mezgil ötkün sayın darılap Ne bir garap vurulasın arbak Azap tartı varmanı güçöp çüremini Ümit menin yüreğimde darılap Azap tartı varmanı güçöp çüremini Ümit menin yüreğimde darılap Bir ok mezgil ötkün sayın darılap Ne bir garap vurulasın arbak Azap tartı varmanı güçöp çüremini Ümit menin yüreğimde darılap Esingde bek içindeki sırdaşı Sorup çıkıp tatlı sözlü jürüktün Sorup çıkıp tatlı sözlü jürüktün Баракелде деп дагы бир ирет кол чабууларды жаңырталы. Биздин көрүүчүлөрүбүз дагы экранын арт жагында отуруп сизге ушул баракелде деп алкыш айтып турганы маалым деп айтсак болот. Андыктан сиздин дагы чыгармачылыгыңызга ийгиликтерди каалайбыз. Анан ошол мектептерде эмгектенем деп калдыңыз. Анан балдар менен көбүнчө кайсыл чыгармаларды иштейсиздер? Атайын түзүлгөн билим берүү программасынын негизинде иш алып барасыздарбы же болбосо эркин форматтабы? Кандай болот? Бул жерде ачык айтсам, эркин форматта десем, нарушение кылган болом дегендей. Ошондуктан биздин билим берүү системабыз бар да биринчиден. Ошону үстүрттөн мүмкүн жакшылап өтүп туруп, андан соң гана жана балдарга кызыксыз болбош үчүн, балдардын эсинде жанагы жазып эле өтүп кеткен сабактар көп эмеспи? Тажатма сабактар дагы көп балдардын оюнда да. Конечно, балдардын оюнда. Анан ошондо келгенде эле айтам балдарга, ай, силерге музыка деген бул жөнөкөй болуш керек. Киргенден кийин качан бүтөт деп чыкпашыңар керек. Бүтүшүн билбей бүткөнүн билбей калышыңар керек. Эс алышыңар керек. Жан дүйнөнүн азыгы музыка деп туруп, өзүңөр кайсыларды ырдагыңар келет дейм. Же болбосо кандайдыр бир деңгээлде ар бир сабактын тапшырмасында өзүңөр каалаган ырды
жаттап ырдап бергиле деп айтып турам. Анткени бала ошондо гана өзүнүн эркин темасын тандап, мүмкүн чыгармачылык жолун баштап кетет, мүмкүн ырчы болот, мүмкүн күүчү болот. Анын артында изи калтырып, ушундай бир устаттык өнөрдү изи калтырсак, бизге дагы ошол бир чоң ийгилик болуп эсептелет деп ойлойм да. Ошондуктан ошо окуучуларга дагы көбүнчө эркиндик берем. Окуучулар мага келгенде эркелеп, тартынбай, ушундай бир арабызда кандайдыр бир деңгээлде чек ара болот албетте, бирок көпчүлүк деңгээлде эркиндик бар да. Ошондой. Абдан сонун. Демек, бүгүнкү күндө сиздин артыңыздан ээрчиген шакирттериңиз дагы көбөйүп калган учур экен да, демек, жөндөмдүү, таланттуу балдар көппү? Кыргыздын баары эле жөндөмдүү, бирок азыркы шартка жараша мен айттым го жана сөзүмдүн башында. Орусташып калган кыргыздарыбыз көп. Мен кече жөнөкөй эле бир сөздү айттым кыздарыма, окуучулар, кыздар да кружоктогу, иримдегичи. Ушунун кыргызчасы эмне десем, өздөрү орусчалап айтып алды. Вообще эле андыктан дегендин, негизги дегендиби, ушундай бир унутуп калдым. Ушундай жөнөкөй эле сөздү таппай калышты да. Ошондуктан айтам, кыргыз тилин мен бир ролик көрсөттүм. Азыркы мезгилде тамада агаларыбыздын оюндары бар эмеспи, жаш балдардын, ошондо орусчаларды коюптур, англисчаларды коюптур, баардыгын 2 жашар баладан ушу 5 жашына чейин алып чыгыптыр, бар билет экен, жөн эле бийлеп ырдап атышат. Анан кыргызда саякат кылабыз деп керемет актын акылайды койсо, эч ким билбейт. Ушундай бир алтын балалыкты койсо эч ким билбейт, жанагы детский музыкаларды койсо эч ким билбейт. Ошону көрсөттүм. Силер моундай, силер аны билет экенсиңер. Кичине билишет экен да. Силерден кийинки муун аны билбейт экен. Значит, барып кыргыздын неси жоголуп баратат тили деп мен ошол ырымдагы ошондуктан ушундай бир патриоттук темага басым жасап кеткеним ошондон деп ойлойм. Анткени дагы аспирантурада окуйм дегендей Нуржан эжебиз бар, Нуржан деген эжебиз бар, Мараджапова Нуржан эжебиз кыргыз тилинен берет. Ушундай бир мыкты өтөт дейсиз. Кыргыз тилин сени жөн эле сүйбөгөн адамды сүйдүрүп коет. Мага окшогондор жөн эле ошол жерде жанагы суусаган гүлгө сууйгандай болуп, ошол айтып атпайбы? Кыргыз тили мондай бир стрелка чызып мисал кылдык дагы, анан моңол тили өнүгүп аттыр, моңол тили көтөрүлүп кетти, кыргыз тили дыйга карап кетип аттыр деп мен кичине өсөт десем, кайдагы өсөт атат, түшүп атат депчи. Карасам чындап эле жаш муундар ошондой экен. Ошондуктан мен көпчүлүк мезгилде кыргыз мектептерде иштегенге аракет кылам. Биринчи мектепти айта кетейин, Мыканда Бердибеков деген мектеп бар. Ал орус мектеп. Ал жерде биринчи орусчаны анча билбейбиз дегенде эркин форматта балдар менен сөз алып барыш керек да. Кыргыз тилин билишпейт, анан кыргызча сүйлө деп айта албайсың, алардын шарты талабы бар дегендей. Ошол жерде биринчи класс бир балам бар эле, Стас деген. Сиз мага орусча сүйлөгөн, мен сизге орусча сүйлөгөндү үйрөтөм, сиз мага кыргызчаны үйрөтүңүз деп коесуң го. Ошондуктан балдар менен эркин болом дегеним ошондой. Келиңиз, анда убактыбыз кыскарып баратат. Маегибиздин соңунда дагы бир сонун ыры менен жыйынтыктап коелу. Кайсыл чыгарманы угатабыз? Аккордеонду кичине тайсалдап аткан себеби кече жакында эле алдым, биринчи жолу эфирге алып чыгып атам. Жакынкы аралыкта сатып берип, араң алдым дегендей. Зейнеп Шакеева эжебиздин Чагылган деген чыгармасы бар эмеспи? Ошону аткарганга аракет кылалы. Сон, кел. Görüşkünçe gözleri tiki karabay, ikiminiz uyanız gün baladay. Çürük sırrın yüzümüzden baykaşıp, baratamız yüzü baktı aralar.
алышқанбыз жаңыдан. Жарым қарыш шыққымы келбей жанымдан. Аппағыңды көріп алсын дегенсіп, аңғы чәлі жарықтай түшті чағылған. Жарық дегенде неге сені қарадым, жүрек бұлқып жайнап тұр дей жамалым. Дағы жарықтай түшсе екен деп, ошондо мен чағылғанды санадым. Басылғанша туралы деп кетіне, башқа табыз бір күрменің içine. Ошол күнді дагы сентип өткөрдүк, неге мынча сыйгызып кишине. Ошол күнді дагы сентип өткөрдүк, неге мынча сыйгызып кишине. Неге мынча сыйгызып кишине. Баракелде дейл дагы кол чабууларды жаңыртуу менен ыраазычылыгыбызды билдирели. Убактыңыздын тардыгына карабай, графигиңиздин тыгыздыгына карабай келип ушул жалпы көрүүчүлөргө жакшы бир маанай тартууласам экен, жакшы бир чыгармачылыгым менен элди да кабардар кылсам экен деген жакшы ниет, изги тилек менен келип калганыңыз үчүн рахмат айталы. Бар болуңуз, аман болуңуз, чыгармачылыгыңызда ар дайым өсүштөр, өнүгүүлөр боло берсин. Элдин кызматында ар дайым жүрө бериңиз, иштериңизге ийгилик каалайбыз. Сиздерге дагы ыраазычылык билдиребиз. Анткени ушул биздин эл менен болгон байланышыбыздын көпүрөсү сиздер дегендей. Сиздер менен биргеликте ийгилигибизди бөлүшөбүз, кемчилигибизди болсо талдыктайбыз дегендей. Эл менен элбиз. Эл кандай кааласа, кабыл алса, биз ошого жараша жолубузду улап кетебиз. Анткени биздин ошо негизги колдоочуларыбыз эл. Аны менен биргеликте ошол окуучуларыбызга дагы, кесиптештерибизге дагы баардык эле негизи адамзатка жашоосунда жакшылыктарды каалоо менен биргеликте жакшы маанай тартуулап жүрө берели. Бар бололу баарыбыз. Бар болуңуз. Урматтуу көрүүчүлөр, биз таланттуу келген коногубуз Баеш мырзага чын дилден ыраазычылыгыбызды билдирели дагы. Бизге бөлүнгөн убакыттагы өз соңуна келип жеткендигине байланыштуу баарыңыздарга кош дебейбиз. Болгону эртеңки күндүн таңында мына ушул көгүлтүр экран аркылуу амандашканча бар болуңуздар дейли. Жаркыраган жүз менен жакшылыктарда, жакшы күндөрдө кезигүүнү насип этсин. Андыктан бүгүнкү иш күнүңүздөр жалангана ийгиликтерге бай болсун. Башталган жумаңыздар жемиштүү болсун. Ал эми сиздердин кызматыңыздарда Нурзада Тыналгызы жана биздин кесиптештер болду. Андыктан аман туруңуздар дейли.